Президенттин аппараты эксперттери менен бирге 2040 жылга чейинки туруктөнүгү боюнча улуттук стратегиянын жаңы долбоорун түзүүнү башташты. Эң башкы милдет дүйнө кайсы багытта баратат жана Кыргызстан ага кантип ыңгайлаша аларын түшүнүү. Адистер азыртадан жакынкы жылдарга карата божомолдор менен бөлүшүп, так иш аракеттердин планын иштеп чыгууну максат кылууда. Теманы кабарчыбыз Самат Асипов улантат. Аларча мамлекеттик резиденциясы, президенттин аппараты ишке тарткан адистердин тобу жумушчу жыйынга мына ушул жерге чогулушкан. Эксперттер бардык чөйрөдөн бар. Негизги бөлүгү жогорку технологиялар тармагы жана ишкер чөйрөдөн келишкен. Алар дүйнөлүк процесстерди жана ага кантип ыңгайлашуу керектигин жакшы билишет. Я хотел передать пожелание успешной работы от президента Кыргызской Республики Алмазбек Шаршенович Атамбаева. Мен сиздерге президент Алмазбек Атамбаевдин каалоо тилегин жеткирип койсом. Өлкө башчысы адистер алып барып жаткан иш аракети жакшы жыйынтыктарга алып келет деген ишенимин билдирди. Анткени даярдалып жаткан стратегияда бир гана мамлекеттик мекемелер эмес, бизнес коомчулугунун да пикири эске алынат. Андыктан биздин бүгүнкү жолугушуу абдан маанилүү. Операция уже не только на мнение государственных органов, также на мнение экспертного сообщества учтёт. И в этой связи сегодняшняя встреча она очень важна. Узак мөөнөттүү стратегияны жазуудан мурун дүйнөдө өзгөрүүлөр кайсы багытта баратканын так билүү зарыл. Андыктан адистер биринчи кезекте жакынкы 20 жылда өнүгүү кандай нук менен кетерин талкуулашты. Европа, АКШ жана Орусиянын таасири төмөндөп баратат. Дүйнөлүк саясатта болсо жаңы глобалдык жана аймактык оюнчулар пайда болууда. В экономической части перераспределение. Экономикалык ресурстарды бөлүштүрүү, анын оорчулуктары батыштан чыгышты көздөй жана түндүктөн түштүккө карай кандай ыргакта жылат. Мындан арыда өсүштөр пландалууда. Дүйнөлүк деңгээлде экономиканын кыймылдаткыч күчү катары Кытай, Индия, Бразилия өлкөлөрүнүн экономикасы дагы кандай өнүгөт. Мындан сырткары Европанын бир катар өлкөлөрү жана Орусия, Жапония экономика жагынан тең тайлашууда. А также Россия и Япония. Эң башкысы реалдуу жана ишке ашырыла турган стратегияны иштеп чыгуу зарыл. Ал конкреттүү мөөнөттөргө жана дыкат иш планга негизделген жол картасы болушу керек. Бул тууралуу Кыргызстандын эл аралык өнөктөштөрү да айтууда. Алар өлкө биринчи кезекте кедейчилик менен күрөшүүсү керек деп эсептешет. Развитие и безопасность. Я думаю, что для Кыргызстана этот тезис принципиально важен. Мен ойлойм, бул тезистер Кыргызстан үчүн принципиалдуу түрдө маанилүү. Өзгөчө Кыргызстан боюнча биз ээ болгон статистикага таянсак, 32% калк жалпы кедейликтин чегинде жашашат. Бул албетте жеткен жакыр деген түшүндүрбөйт. Ал 1.5%га жетпеген санды түзөт. Дээрлик жок кесе, бирок жалпы жакырчылык 32% сакталууда. Жана бул туруксуздуктун булагы экенин баардыгыбыз жакшы түшүнөбүз. Источник нестабильности. Эксперттер сапаттуу билим өнүгүүгө карай негизги жол деп ишенишет. Ал эми квалификациясы жок жумушчу күчү өткөн замандын талабы болгонун, буга карата жакынкы жылдары суроо талап таптакыр жоголот дешет. Китайская компания Винсун уже сегодня печатает дома. Кытайлык компаниялар бүгүнкү күндө үйлөрдү басып чыгарууда. Бул эмнени түшүндүрөт? Алар үйлөрдү курган жок, басып чыгарууда. Бул деген автоматтык жабдыктар үйдү өзү даяр кылат. Андыктан келечекте биздин чет жерде жүргөн жумушчу күч эч кимге кереги жок болуп калышы мүмкүн. Жыйында адистердин тажрыйбасын, сунуш пикирлерин туура пайдалануу максатында топторго бөлүнүп иштөө чечими кабыл алынган. Социалдык бөлүк, экономика, туризм, экология, технология жана өнүгүү. Маселен, туризм тармагын өнүктүрүү боюнча бул тармактын адистеринде чоң пландар бар. По крайней мере, мы ставим цель стать Биз туризм боюнча Борбор Азияда лидер болуу максатын коюп жатабыз. Бул бүгүнкү күндө биздин негизги максатыбыз. Бул жааттан алганда бизде туризм ички дүң өнүмдүн 30% түзсө дейбиз. Бул багытта чоң жумуштар жүрүп жатат. 30% в этом отношении на сегодняшний день ведётся работа. Экология жаатында көйгөйлөргө да көңүл бурулдум. Адис Эмиль Шүкүров токойлордун кыйылышы, мергенчиликке тыюу салынбай жана ысык көлдү булгоо токтобой жатканына капа. 2040 жылга чейин бул маселелер чечилбесе туризмда, экономикада өспөйт. Главная задача – это восстановление экосистем. Эң башкы максат экосистеманы калыбына келтирүү. Дүйнөдөгү ар бир мамлекет башкаларга көз каранды болбош үчүн өзүнүн экологиясын, тазалыгын өзү камсыздашы керек. Бул үчүн мамлекеттин негизги экологиясынын 70%дан кем эмес бөлүгү бузулбаган болушу шарт. Тактап айтканда 70%ге 30%. Бизде болсо тескеринче болууда.
20-30% гана таза, калганынын бардыгы бузулган. Наоборот, только 30 или 20% это не разрушенные экосистемы, а вся остальная территория это разрушенная экосистема. Ошол эле туризм боюнча Кыргызстандын башка өлкөлөр менен атаандашуусу оңой болбойт. Мисалы, Түркия $300 толук кандуу эс алууну сунуштай алат. Адистер мына ушундай арзан, бирок сапаттуу жолдорун ойлоп табышы керек. Вы же сейчас живете же вот в нашей среде, сейчас кыргызы ездят больше в Турцию. Өзүңөр жашап көрүп жатасыңар. Азыр Кыргызстандын көбү Түркияга эс алганы кетип жатышат. Ысык көлгө караганда Түркияда $300 барып келген учагы 7 күн жашоо тамак ашы менен. Анан силерги менен атаандашкан жатасыңар. Ойлонуш керек. Туризмди өнүктүрүү үчүн эмне кылыш керек? Мисалы, мен билем, бизге кантип көп туристтерди алып келиш керек экенин. Марихуананы мыйзамдаштар кыла. Ошондо мейманкана жана башка жерде орун калбай калат. Мына ушундай кылыш керек. Силерде ушул жагынан жакшы бир ой жок болуп жатат. Мест ни в гостиницах нигде не останется. Вот это фишка. А у ваших вот в этом, ну, нет вот такого, чтобы нам драйвером было. Албетте, Абдыгулов сөзүн ашыра чаап айтып жатат. Ою толук түшүнүктүү. Чындыгында Кыргызстан жаңы бир нерсе ойлоп табышы керек. Учурда бул маселенин үстүнөн бир канча адистер баш катырып жатышат. Экономисттерден тартып, маданий кызматкерлерге чейин. Очень много в мире, в глобальном происходит изменений. Глобалдуу дүйнөдө маалымат технологиялар жаатында чоң өзгөрүүлөр болуп жатат. Андыктан бул технологиялар Кыргызстандын жарандары үчүн кандай пайда алып келерин ойлонуп башташыбыз керек. Жөнөкөй мисал, биздин калктын 60% айыл жергесинде жашашат. Мисалы, Бразилия жана Индияда жаңы технологиялар кыштакта жашагандардын кирешесин 70%га чейин жогорулатууга мүмкүнчүлүк берди. Биз дагы жаңы технологиялар менен элибизге пайда алып келишин каалайбыз. Технологии новые, они позволили жителям сел там на 30% повысить свои доходы. Мы тоже хотим, чтобы новые технологии, они принесли выгоды для наших жителей. Социалдык тармакта талкууга алынды. Эксперттер калктын билим деңгээлин жогорулатуу зарылдыгын баса белгилешти. Ал бала бакчадан тартып жогорку окуу жайларга чейин камтылышы керек. С каждым следующим ребенком снижение каких-то. Ар бир төрөлгөн баладан кийин ата-энелер үчүн салык төлөмдөрүн азайтуу, турак жай менен камсыз кылуу чаралары жана ар бир төрөлгөн бала үчүн каражат төлөп берүү. За рождение детей с тем, чтобы стимулировать рождаемость. Бул эксперттердин 2 күндүк талкуусунун бир аз гана бөлүгү. Азырынча туруктуу өнүгүү стратегиясынын негизги багыттары гана талкууланууда. Алдыда дагы ондогон жолугушуулар, талкуулар уюштурулат. Адистер жыйынтыгында татыктуу бир долбоорду иштеп чыгабыз деген ишенимде. Самат Асипов, Азамат Кыдыр Токтоев, Коомдук Биринчи каналы.